Урматтуу мекендештер, мына биз жана имаратка кирип келатып айтканбыз. Азыр биз учурда Ленин районунун аппарат жетекчисинин иш бөлмөсүндө турабыз. Азиз эстебеш үчүн. Өзүңүздөр көргөндөй, буга чейин 2 күн мурда биздин берүүбүз чыкты эле. Ошол жерде көп суроолор, көп түшүнбөстүктөр жаралып калыптыр. Эмне документ жөнүндө сөз болуп атат, кайсы документтерди сурап атасыңар, анын маанилүүлүгү канча деп биз сиздерге мындай кыскача түшүндүрмө берип кетели, ушул аппарат жетекчисинин көзүнчө. Буга чейин биздин берүүлөрүбүздүн көрүп жүргөнсүздөр Мелис мырзанын маселесине байланыштуу жана жумушчу базарына тиешелүү ушул акимиятта укуктар бузуу комиссиясы өткөн. Ошол комиссияда кызматкерлердин тартипсиз аракети үстүнөн биз прокуратурага арыз жазганбыз жана ушул акимчиликтин жетекчилигине арыз жазып жоопко тартып бергиле деп. Ошол биздин арыздын негизинде прокуратура, Ленин район прокуратурасы сунуштама берген кызматкерлерге чара көргүлө деп. Ошол сунуштаманын негизинде ушул акимиятта дисциплинарлык комиссия түзүлүп, жана этика комиссиясы өтүп, ушул эки комиссиядан кызматкерлердин жүрүм турумун, алар аракетине баа беришкен, чара көрүшкөн. Бирок жыйынтыгында биз ушул көрүлгөн чарасына нааразы болуп, биздин көз карашыбызда жетиштүү чара көрүлбөптүр деп, ошол комиссияга тиешелүү бүт документтерди сураганбыз. Ошол документтерди баягы арыз менен сураганда толук берилбей калыптыр. Анан биз мына Талай мырза биз документтерди толук ала алчы деп келип, ошол документтерди сурап атканбыз. Ошол эки комиссияга тиешелүү бүт прокурордун сунуштамасы, жобосу, протоколу, акимдин буйругу. Биз ал документтерди эмне себептен сурап атабыз? Силерге таң калыштуу болушу мүмкүн, ал силерге эмне кереги бар? Биз ошол комиссиянын кароосунда ошо жетишсиз чара көрүлүптүр, ал жерде анча мынча мыйзамдарды аттап кетиптир деп атабыз. Ошол себептен биз кайра экинчи жолу прокуратурага жазып, эгерде кимдир бир жетекчилер тараптан, комиссиянын төрагалыгы тараптан баягы мыйзам бузулар болсо, мыйзамды аттап чара көргөн болсо, кайра прокуратурага жазып, ошолордун үстүнөн чара көрөлү деп ушул документтерди алып отурабыз, сурап отурабыз, талап кылып отурабыз. Анан кечээ мына Азиз мырза мага кечинде телефон чалып туруп, сиз орозо айында ушул видеону чыгарбай эле койсоңуз болмок. Мына көп терс комментарийлерди жазыптыр. Мени ушул жерден уктап алганбы, чегип алганбы, ичип алганбы деп жазып атыптыр дейт. Анан мен ушул өтүнүп кетет элем биздин каттоочуларга жана ушул көрөрмандарга, ар бир инсандын өзүнүн баягы намысы деген болот. Эми бул киши албетте муниципалдык кызматкер болгондон кийин жалпы сынга туура келет. Ар бир кыргызстандык иш аракетин сындаса болот муниципалдык кызматкерлердин, мамлекеттик кызматкерлердин. Бирок ошону менен бирге баягы жекечиликке өтпөй, сөгүп сатпай, өтүнүч антпегиле аны туура эмес болуп калат. Өзү айткандай ушул орозо күнүндө бизге ошол көчө нааразычылыгын айтып кетти. Орозо бүткөндөн кийин деле чыгарсаңыз болмок. Азыр ушундай жаман сөздөр жазылып атат. Анан биз сиздерден өтүнүп кетебиз, жаман сөз жазбаңыздар, деги эле кимге болбосун. Ар бир инсандын өзүнүн баягы жеке аброюна шек жаратпаш керек. Анан биз да сизден өтүнүп кетели, мындан ары мыйзам бузбай сураган документтерди толугу менен берип жүрсөңүздөр, биз да сиздерге эч нааразычылык болбойт, эч доомат болбойт. Анда мына азыр сиз бизге даярдап коюптурсуз, дисциплинарный комиссияга тиешелүү жана укуктар этика комиссияга тиешелүү бүт документтерди даярдап коюптурсуздар. Эгерде жетишпеген кандайдыр бир документтер болсо, Мелис мырза дагы кайрылат.
сиздин анда убактыңызды албайлы, бул биз ойлогонбуз ар бирин бирден сиз менен отуруп талдап чыксак деп, бирок азыр айтып атасыз менин да башка жумуштарым бар эле деп. Ошондуктан сиздин колуңузду кармабайлы. Азиз мырза, рахмат анда. Хорошо, жакшы. Тигинде берип койсоңуз ошону.